Туугандар, мынакей, азыркы аргындашкан Польшадан кем калбаган эле өзүбүздүн кыргыз жылкы экен. Өтө жоон, тез деп атат. Азыр маалыматын баш мына тиши. Туугандар, бүгүн дагы мынакей жанакы спутниктин сайдын жээгинен, Көк Арт дайранын жээгинен чоң аттар чыгып атат. Биринчи ушул аргын аралаш чоң ат минем дегендерге ушул атын тартып, маалыматын берели. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Алдын ат кылам, чоң ат минем дегендерге ушул видеону таратабыз. Нурбек ака, ассалому алейкум. Алейкум. Бүгүн жакшысызбы? Бүгүн аттарды чыгарат экенбиз. Биринчи ушул жөнүндө маалыматты баштайбыз экен, э? Ооба, укам, ушул бул жазга, күзгө барып эме болот, жаңы сый болот. 11-ай. 16сы, 11-ай, 2022-жыл. Тавросы бар. Күзгө барып асый болот экен да ошондо, э? Ооба. Жаңы асый, 4 жаш. Аттын бою 1,65. Атасы Польша, укам. Атасы Польша, Европа. Энеси карабайыр. Энеси кыргыз жылкысы. Тарбиясы кандай экен? Тарбиясы былтыр жылы малга мингенбиз, азыр эми минилбей эле турат. Тарбиясын эми калган өзү тарбиялап атат, жакшы бирок. Жакшы экен. Жоош караганга. Бирок чоң экен, э? Чоң. Чоң экен, жоон экен, Европа салазкаларга окшош экен да. Буту кол, ден соолугу баары жакшы, э? Ичкен жегени, буту колу жакшы бирок. Баасын канча дейсиз? 350 000 жакыны. 350 000. Мына, туугандар, өзүңөрдү багыңарды сынап көргүлө. Тарбиялап алган болсоңор, мына улака турупсуңар да, былк этпей кайнаган жеринде эңкейдеп, эңгич балдарды алдырып. Бул жанагындай таки аңгырап экен, муну бир тайды көрүп кыйкырып, азыр сабап, бери жака зорго эметип келди. Бери кайдан жанынан тартып коеюн. Болду, ушундай туруптуңуз. Чоң экен, төшү, туяктары, арт жактары. Мына 16, 22, 11. 2022 жыл. Ой, бийик экен, эй. 65 барбы? 65тен деле өйдө окшойт, эй. Метрге 65 өлчөй аласың. Метр уровень ге ала берсин, а. Азыр бир аз бөртүп тур, э, кичине бөртүп тур, агарып. Чыга элек. Бир жагы кичине бөртүп тур, э. Сен арагычы. Баасы 350 кем бар дедиңиз, э? Болду, нары жака дагы айдаңызчы, чатканын тартып кой. Түз айдай бериң, э, айдай бериңиз. Болду, кайта бериң. Мен номерлерди экранга жазып коем, туугандар. Бул мына Благовещенканын ылдый жагы, Гайдар мектептин жанында, мына спутниктеги Петролуем заправканын эменин арт жагында экен. Ориентир айтсам, калган маалыматтар телефонго чалыңыздар. Туугандар, мынакей, азыркы аргындашкан Польшадан кем калбаган эле өзүбүздүн кыргыз жылкы экен. Өтө жоон, тез деп атат. Азыр маалыматын баштаган атабыз. Могул суу кечтирди, азыр тер эмес. Нурбек ака, мунун маалыматын бере берели, сары тор ат, кара жалдын. Карим, бул аттын боюна келсек, 1,60 плюс. Жашы 3 асы. Жаш экен да. Анан жоош экен караганга. Анан улагын жакшы деп атышат. Жанагы ошо прайд чекирген жерде ошо бир палбанга чаптырган экен, ошо ортодо турган дейт, мен көргөн жокмун бирок. Эми азыр Демек, чоң жыйындарда чабылган экен да буга чейин анда. Эми азыр ошол жакшы бир бала алып алып, бир жигит алып алып чапса болот. Жайлоо улактарга, жөнөкөй чоң улактарга деле чапса болот, кудай кааласа. Чоң улакка деле чап, бою чоң экен бирок. Боюн ченебедиңиз, э? 1,60 плюс болуш керек. Плюс, э? 60 бар да. Мына мингенде эле ушинтип тез болуп калабы экен? Караганда жоошпу? Жоош, жоош, жоош. Жакшы экен. Буту кол, ден соолугу баары жакшыбы? Ол жакшы. Баасын канча дейсиз? 350. 350 000. Жакшы вариант, туугандар, көргүлө. Кимге жаккан болсо, мынакей. Гайдар мектептин ылдыйында, дарегин дагы айтайын. Благовещенканын ылдыйында, Гайдар мектептин жанында турат бул аттар. Баасы 350 кем бар болду, э? Ат семиз, просто чаптырып. Болду, бери кайта бериңизчи, мен жакындан да тартып коеюн. Бирок жоон, чоң ат экен, э. Жоон, чоң ат экен. Жаккандар болсо, мына эгесине дагы чалып, толук маалымат алып, келип көрүп, туяктарды карачы, кичинекей, бийик. Алсаңыздар болот экен. Азыр тиштери, үстү жактары. Моюн тола окшойт, а эмнелер ишип турат го, эмне качы? Ошондой экен, а? Жоон ат экен да өзү. Жактары. Жогору айдаңчы. Арт жагын көрсөтүп коелу. Топурак чачып кетти унуңуз басканда. Болду, кайта бериңиз. Камчылатпайт. Камчың алып турсаң. Бизди койдуруп кетпең, камчыны көтөрө коюп. Болду, жарайт. Мынакей, туугандар, артынан эле тай чыгып атат, өспүрүм. Нурбек ака, бул тайдын маалыматын бересизби? Бул укам мага данчактап келди. Жазга 2 жаш болду. Бою 1.50 плюс. 55ке чейин, 50тин үстү, короче. 50 өлчөп алат да, гарантия. Жакшы экен. Минги эмеспи? Минги, чалапчык минги, мингизет. Жоошпу өзү? Жоош. Буту кол тазабы? Таза, жакын үпелерим бар эле, ошондон алдым. Болсо сатайын. Баасын канча дейсиз? Баасы 180 000. 180 000, 2 жаш. Дончак деп атат, туугандар. Дончак дейт. Мына. Төшү, туяктары, маалыматтарды ээси берген боюнча алып берип атабыз. Азыр тишин дагы ачып көрсөтөбүз. Ачтырабы экен тишин, ака? Тиши гарантия, тиши. 2 жаш болсо, бою башы жакшы экен. Ачтырбайт чамасы. А, болду, тим коюңа. 2 жашта. 2 жаш, 2 жаш. Бир тишин эми тиштеп жүрдү. Туяктары да жакшы экен мындай. Карачы. Каса экен, а, тик. Кабагы жагы. Төшү мына жака буруп коюң, арт жагына бир көрсөтүп кой. Бура бериңиз. Болду, кайта бериңиз. Газы.